Урматты мекендештер, саламатсыздарбы. 4 июнь 2020 жылға карата статистика токтолор кетели. Адаттагыдай эле ушу бейтапканадан айыгып чыгып кеткендер жөнүндө айтайын. Бир сутка ичинде жалпысынан 27 бейтап оорукканадан айыгып чыкты. Бул өткөн суткада Бишкек шаарынан 24, Ош областынан 1 бейтап, Баткен областынан 2 бейтап айыгып чыгып кетти. Булардын лабораториялык текшерүүдө анализдин жыйынтыктары отрицательный болуп кетишти. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 1292 бейтап айыгып мына оорукканадан чыгып кетишкен. Бир сутка ичинде 2933 лабораториялык тастыктоо жүргөн. Ошол анализдердин жыйынтыгы менен COVID-19 инфекциясын жугузуп алган дагы жаңы 28 учуру табылып, бүгүнкү күнү каттоого алынып атат. Бишкек шаарынан 15, Ош шаарынан 4, Ош областынан 6 учур, Нарын областынан 1 учур чыгып, Чүй областынан 1 жана Ысык Көл областында дагы 1 учур табылды. Бүгүн 4-июнга карата Кыргызстанда дагы 28 адамдын анализинен коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында жаңы бейтаптар Бишкек, Ош шаарында жана Нарын, Ош, Чүй, Ысык Көл облусунда катталды. Муну менен Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 1899 адамга жетти. Акыркы суткада 27 бейтап сакайып, ооруканадан чыгарылды. Жаңы катталган бейтаптар Бишкек шаарында 15 адам, Нарын облусунда 1 адам, Ош облусунда 6 адам, Ош шаарында 4 адам, Ысык Көл облусунда 1 адам, Чүй облусунда 1 адам. Булак Баракелди. Бир сутка ичинде ооруканадан чыгарылгандардын саны 27 бейтап. Бишкек шаары 24, Ош облусу 1, Баткен облусу 2. Республика боюнча жалпы 1292 бейтап айыгып, ооруканадан чыгарылды. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 7 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алган аныкталды. Бишкек шаары 2, Ош шаары 4, Нарын облусунда 1. Ал эми стационарлардан сутка ичинде 5 медкызматкер айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 372 учур катталды. Алардын ичинен 270 медкызматкер стационарлардан айыгып чыккан. Бул 28 учурдун бир учуру батыштан сырттан келгендердин ичинен калгандары болсо 20 учуру болсо баягы биздин медициналык көзөмөлдө турган контакт болгон, байланышта болгон адамдардын арасынан ушу 20 учуру табылып чыгып атат. Бүгүнкү күндө 7 учурунда жанакындай жугузуп алган тобокелчилик рисктери деген табыла элек. Ошентип источник инфекции деп айтып атабыз. Бул иликтөөлөр дагы эле жүрүп жатат. Бүгүнкү күнү ушу 7 учуру шундай болду. Ошентип тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 1899 учурга жетти. Мунун ичинде Жалал Абад областында 163, Ош областында 226 болду, Ош шаарында 211, Чүй областында 134, Бишкек шаарында 499, Баткен областында 30 учурга жетти, Нарын областында 381, Ысык Көл областында 15 учур катталды. Калганы болсо ушул чет жактан келген биздин мекендештердин арасында чыккандыгы бар. Бүгүнкү күндө 7905 адам медициналык көзөмөлдө үй карантиндерине кармалып туруп атат. Обсервацияда жаткан адамдардын саны бүгүнкү күнү 1953. Бейтапканаларда жаткызылгандардын акыбалы боюнча стационарларда 587 бейтап бар. Оор абалда 12, жандандыруу бөлүмдөрүндө 3,
3 бейтапқа тұрватады. Орточы оралда 74, жана қанаттандыралы қалуында тұрғандар 501, чығып кеткендері 1292, қаза болғандарын саны 20. Бүгінгі күнде статистикалық мағлұмат ошол. Екіншіден, бүгінгі күнде ошо саламаттық сақтоо министрлігі тарапынан жасалып жаткан жумуштарга токтолуп кетели. Мына жайкы сезонда келатат, туристтик сезондагы ачылганын астында туруп атат. Ошого жараша бүгүнкү күнү жана туристтерди, эс алуучуларды кабыл алчу биздин объект субъектилер бар. Ошолорго деген атайын жанакындай санитардык эреже талаптарды, алгоритмдердин баары иштелип чыгып, бүгүнкү күнү маданият туризм министерствонун биргеликте чогуу бир документ жасалып деген бүгүнкү күнү жер жерлерине баягы аткаруучуларга бүт таратып берилди. Мындан тышкары мына бала бакчаларды дагы ишке киргизүүнүн астында туруп атабыз. Буларга дагы атайын алгоритмдер, атайын жанагы санитардык норма иштелип, талаптарды коюп, бүгүнкү күнү ошол бала бакчаларга дагы баягы ишин жандандырып, балдарды кабыл алууга чоң даярдыктарды көрүп аткан учурубуз. Бүгүнкү күндө ички тышкы авиакаттамдар дагы жандандырганын астында туруп атат. Ага дагы толугу менен алгоритмдер жанагындай талаптарды иштеп чыгып, ошо туура тарзда иш алып барууга биз даярдык көрүп атабыз. Мындан тышкары мына Чүй областында ушул регион ичинде жүрө турган жана шаардын пригородный маршруттарына да кандай тарапта кандай талаптарды коебуз, кандай талаптар менен ошо иш алып барат, ошол жөнүндө дагы мына бүгүн алгоритмдер иштелип чыгып, бул маселени мындай терең карап жаткан учурубуз. Экинчиден деген мына туристтик сезон башталды деп ошол Ысык Көл областына дагы атайын өзүнчө бир вирусологиялык лабораторияны бүгүнкү күндө толуктап, камсыздап ошол Чолпон Ата шаарында деген өзүнчө бир лабораторияны дагы дайыма иштей турган режимде иш алып бара турганда кылып мына даярдык көрүп атат. Ушу Корея мамлекетинен ушу сүйлөшүүлөр жүрүп, ошол жерден дагы 2 ПЦР аппарат жанагындай расходный материалдар менен кошо алынып келинип, бүгүнкү күнү тест режиминде деген текшерип, даярдык көрүп, ошол мына Ысык Көл областына дагы бир лабораторияны ачып даярдап, ошого аракет кылып аткан учурубуз. Мындан тышкары дагы ушул дагы жаңы келип аткан аппараттар бар, лабораторияларды дагы усилить этип, ишин күчтөндүрүп, бүгүнкү күнү бүгүнкү талаптарга ылайык иш алып баргандын аракетин көрүп аткан учурубуз. Мына айта кеттим, Кореядан 2 аппарат келди. Мындан тышкары МАГАТЭ деп жанакы эл аралык чоң дагы уюм бар, алар дагы ошол дагы бир аппарат алып келип, бизге ошол толугу менен биздин лабораториянын потенциалын күчөтүүгө мындай аракеттер көрүлүп жатат. Бүгүнкү күндө мына ушул жумуштарды аткарып жатабыз. Ошол эле учурда бүт жанакы байланышта болгон, контакт болгондордун баарын толук издеп, ошо чоң эпидемиологиялык иликтөөлөрдү дагы эле токтотпой иште алып барып атабыз. Бүгүнкү күнү ушу көзөмөлдү колдон чыгарбай кармап туруп аткан учурубуз. Эпидемияга каршы иш чаралардын баары дагы эле уланып, бүгүн иш алып барылып жатат. Спасибо, Нурбол Төлөшович. Давайте перейдем к вопросам. Биринчи суроо: күн мурун каза тапкан фтизиатр дарыгердин үй бүлөсүнө компенсация төлөнүп берилеби? Бул маселе боюнча деген саламаттык сактоо министрлигинде деген ушу ведомство аралыгында чоң иш топ иштеп атат. Ал жерде деген ушул бардык ушу компенсация маселеси боюнча деген ошол жерде иш алып барылып аткан учуру. Бул учурдагы бүт ошол комиссиядан аябай каралып чыгып, ошол жерден комиссиянын чечими менен бул маселенин чечим үстүндө болобуз.
Нарын облысындағы эпидемиологиялық абал туралы айтып берсеңіз, ал жақтағы эпидемиологиялық қырдалды тұрақтастыруға мүмкін болды ғой. Бүгінгі мына 4-ші июньға Нарын облысында 381 ұшыр аталып отады. Вот бүгін өткен суткада шо бір жаңа ұшыр аталды. Ошо кечээ күнгө 213 ал жерде турган бейтаптар айыгып үйүнө кайтып кетишти. Мына 381ден 213 сакайып анан сен кетти. Эпид анализ жүргүзүп келгенде ошол баягы ылдыйлай баштады десек болот. Ошол эле учурда аябай бийик санда ошол ковид катталган учурлар ошо өткөн жумаларда болду. 25 майдан мына 144 учур болуп кеткен. Андан 1 июндан баштап мына 189 учурга чейин жетип барып ошол аябай бийик учур болгон. Бүгүнкү күнү мына бир аз ылдыйлай баштаганын байкап атабыз. Бүгүнкү күнү 163 пациент ошол ковид менен дарылануу процесси жүрүп атат. Эки үйүндө болуп атат. Булар жанагындай инвалид. Ошон үчүн ушундай шарт кабыл алынган. Оор акыбалда ошол жерде мына бешөө болду. Область боюнча деген жанагындай каза болгондордун саны баягы 3 киши ушул COVID-19 каза болуп калды. Ошол эле учурда медработниктердин арасында, медицина кызматкерлеринин арасында 86 учур катталды. Азырда ушул медицина кызматкерлеринин арасынан дагы ушул жанагындай жуктуруп алган учурларды бийик санда болду. Бизден ал жерде ички иштер башкармалыгынын дагы 22 кызматкери ошол жерден жугузуп алгандар болду. Кадастровый регистрационный службасында дагы 7 учур жанагындай групповой мааниде кетип ошол бул коронавирустун аябай жугуза турган потенциалы бийик экени мынакей ушул жерден да тастыкталып отурат. Медицина кызматкерлери жугузуп алгандардын баягы себептеринин бири ошол биринчи ошо жалаң оорулар менен иштеп калган учур болуп атат. Жана ошол оорулар келип кайрылып дарыланып аткан учур жерде да ошо вирустун концентрациясы өтө да бийикте болуп атат. Экинчиден деген ошо кичине режимдагы аябай катуу сакталыш керек ал жерде. Бир аз кылтетип жана режимди буза турган болсо мына мурекиндей бир шарттарга кабылып калып аткан учур болду. Жана контакт аябай жакын контакт болуп ошол жерде дистанцияны сактабагандык, жанагындай өздүк гигиенага да көңүл бурулбай калган учурда дагы мына мындай болуп башка категориялардын арасында дагы жанагындай группасы менен ошо жугузуп алгандары мындай баардыгы эле жерге таандык болуп атат. Мына Нарында деле мына ошондой учурлар болду. Мындан тышкары ошо үй бүлөсүнө барганда ошол бир киши алып эле 10 чакты кишиге чейин жугузуп койгон учурлар мынакей тастыкталып туруп атат. Ошон үчүн дагы ирет ушул социалдык дистанцияны обочолонуп жүрө турганыбызды, жанагындай маска тагынып бири бирибизден кичине алыстай турсак деген ушул бүгүнкү күнү ошо COVID-19 жугузуп ала турган бир шарттарыбыз кичине азаят эле. Дагы бир жолу ошол ушундай бизден берип аткан кеп кеңешти угуп биз берген рекомендациялардын баарын аткарганга аракет кылсаңыздар ошо баарыбыз тең ушул COVID-19 жеңгенге жетишебиз деп мен дагы бир жолу кайрылып кетет элем. Рахмат, Нурболат Алешевич. Дагы бир последний вопрос. Какими документами регулируются требования по санитарным нормам для разрешенной экономической деятельности? Здесь есть постановление правительства, согласно которому были утверждены вот эти все временные санитарно-эпидемиологические требования и правила. Там расписано на все виды деятельности и для всех объектов, возобновляющих свою экономическую деятельность. Если же там эти вопросы где-то не освещены, то для этого мы готовим отдельные алгоритмы действий, соответственно, совместными приказами
где этот объект как бы приписан и куда он относится, соответствующий госорган совместно с нами мы прорабатываем и готовим вот эти требования, правила. Соответственно, проводим жесткий контроль за реализацией вот этих всех требований. На сегодня ежедневно проводятся вот эти рейды. Соответственно, ко всем нарушителям применяются и меры административного наказания, идут штрафы. Я уже говорил, что уже сумма штрафов давно перевалила за 1 200 000 сомов. Поэтому просто просьба придерживаться этих санитарных норм и правил. Эта работа проводится для того, чтобы предотвратить распространение инфекции. И наше население, наши предприниматели должны с большим пониманием относиться к этим вопросам. Спасибо.